Саламатсыңарбы мен сүйүктүү окуучуларым. Бүгүн силер менен Ноокат району, Кыргыз Атайыл өкмөтүнө караштуу Ак Булак гуманитардык профилдик багыттагы мектеп гимназиясынын информатика мугалими Байматова Оксана Замирбековна чекинер. Балдар, бүгүнкү сабакка даярбызбы? Эгерде бүгүнкү сабакка даяр болгон болсок, информатика китебиңерди, ноутбугуңарды алып, компьютерлер болсо компьютерлерди таанызып, дептер ручкаңарды алып, бүгүнкү сабакка көңүлүңөрдү кунт коюп угабыз. Бүгүн көтүлө турган сабагыбыздын темасы маалыматтардын тиби жана алар менен болгон амалдар. Сабактын максаты маалыматтардын типтери жөнүндө маалымат аласыңар, мисалдарды чыгарууну үйрөнөсүңөр. Балдар, өзгөрмөлөрдү колдонуудан мурда алардын типтери менен таанышалайлы. Мүмкүн болгон аракеттердин көптүгү силердин тандап алган типиңерге көз каранды болот. Балдар, мектептеги мугалимдерди айтайлы. Кээ бирки мугалимдерди карасаңар, бардыгы чоң класстарда математикадан сабак берет, информатикадан, физика, географиядан сабак берип бөлүнгөндө эле Python тилиндеги маалыматтардагы ар кандай типтер бар. Бул жерде int, integer, бүтүн маанилер, целый деп колдонулат эле Pascalда. Ал эми float, чыныгы сан маанилери, бул жерде вещественный деп коет, бөлчөктү, бөлүгү менен сандар. Бул логикалык маанилер true, чындык, ооба же false, жалган, ооба же жок деген маанини берген логикалык маанилер. Ал эми str, строковой деп дагы колдонулат Pascalда. Бул жерде символ же символдук сап, башкача айтканда символдордун чынжыры катары колдонулат. Питондогу бүтүн өзгөрмөлөр өтө чоң, же тескерисинче сөз терс сандар жөнүндө болуп жатса кичинекей болушу мүмкүн. Интерпретатор автоматтык түрдө эсептөөнүн жыйынтыгын сактоого керек болгон өлчөмдө эстин аймагын бөлүп берет. Ошондуктан питондо көп орундуу сандар менен эсептөөлөрдү жүргүзүү жеңил болот. Чыныгы сандар жазууда бүтүн бөлүгү бөлчөк бөлүгүнөн үтүр менен эмес, чекит менен ажыратылат. Мисалы, x барабар 123 бүтүн 1456. Логикалык өзгөрмөлөр бул тибине кирет жана true, чындык, false, жалган маанилерин алат. Бул жерде карагыла балдар. Бул Python тилиндеги программа. А аны b'га бөлсөк, 10'ду 3'кө бөлсөк, бул жерде float деген типти колдонгонубузда 3 бүтүн 100'дөн 3, 1000'ден 3 деп бул жерде калган калдыктарын да чыгарып берет. Ал эми бул жерде integer, целый, бүтүн санды жазабыз. Бул жерде int деген типти колдонсок, бул жерде c барабар 3, 10'ду 3'кө бөлсөк 3 келип чыгат. Ал эми бул жерде бул логикалык маанини алат. Бул жерде 13'кө бөлүнөбү дейт. S барабар true. True деген бул чындык. Ооба деген бул. Азыр мен силерге Python тилинде дагы чыгарууну көрсөтүп берейин. Анча пуск менюсуна киребиз. Все программы. Бул жерден Python idle деген маанисин алып ушул жака киребиз. Эми бул жактан файлга киребиз. New file түзүп алабыз. Бул жерден мына чекиге жылдырып алсак болот биздин экраныбызды. Бул жака A англисче A барабар 10, B барабар 3, B барабар 3, ал эми C барабар A бөлүнгөн B. Эми бул жака print, бул print деген чыгаруу дегенди түшүндүрөт. Print кашаны ачабыз. Бул жака C барабар, бул жерде черточканы жабабыз, үтүр. Эми биз типтерин киргизели. Бул жакта float дегенди киргизебиз. Бул жерге float дегенди киргизели. Float C. Эми бул жакта иштетип көрөбүз. Иштетип көрсөк, мына өйдөгө чыгабыз да run
F5 modül bu yerge okey. Bu jaqqa özgörmön biz Python programmasında atın jazılsak bolot. Men bu jaqqa girip tep boy dep jazıp koyarayın. Type деп жазып койдум. Эми бул жакта сохранить этебиз. Бул жакта бизден чыккан маанибиз, көрдүңөр го балдар? 10'ду 3'кө бөлсөк, 3 бул жакта калдыктарына чыгарып берди. Эми эле ушул мисалга эле биз типтерин өзгөртүп коёлу. Анын үчүн копировать этип төмөн жакка түшөбүз дагы. Бул жерде float'тун ордуна биз integer, бүтүн санды жазабыз. Int İnt yazı emi işletip görüyoruz. Run'da basalız. F5 modül. OK. Bu jakta neke? S barabar 3. 10'du 3 bölsök. Bu yerde 3 degen. Bütün gana bölümün çarp verdi. 3'ten tepti. Ben bu jakta emi biz bool degen de girgizeyle. Onun için bizim o jerde dağı yazı alalız. Yazıp float degen de orduna bool dep girgizeyle. Bu MF5'de basalız. Run F5. Okey. Okey'de bassak mı nazge? Bu yerde true, bu çındık. 10'du 3'ke bölsek bu o de. Bu yerde ova degen çındık degen cevap çıktı. Neke baldar? Ekranga Python tilindeki programa bu jakka ekrandagı көрүнгөн жолу. Балдар, кайталоо билим алуу ненеси демекчи, сабагыбызды бышыктоо иретинде мен силерге бир нече суроолорду берейин. Биринчи суроо. Логикалык өзгөрмөлөр. Float, str, integer, bool. Силер тапкан болушуңар керек. Анда эмесе туура жоопту көрөбүз. Туура жооп бул. Экинчи суроо. Чыныгы сандарды жазууда бүтүн бөлүгү бөлчөк бөлүгүнөн кандайча ажыратылат? Биринчи квадрат, экинчи чекит, үчүнчү үтүр, төртүнчү кош чекит. Туура жооп. Чыныгы сандар жазууда бүтүн бөлүгү бөлчөк бөлүгүнөн чекит менен ажыратылат экен, э балдар. Анда эмесе үйгө тапшырма. Үйдөн температура Цельсий градуста берилген. Берилген температуранын Фаренгейт градуста туюндуруучу программаны түзгүлө. Туюндуруу үчүн 0 формуланы пайдаланасыңар. Саламатта калгыла, балдар.